Азербайжандын президенти Ильхам Алиев Бишкекке алгачкы рет мамлекеттик сапары менен келди. Жогорку даражалуу мейманды президент Садыр Жапаров Манас аба майданынан тосуп алды. Андан соң өлкө башчылары эки тараптуу кызматташтык боюнча сүйлөшүүлөрдү өткөрүү үчүн аларча мамлекеттик резиденциясы көздөй сапар алышты. Расмий жолугушуу аземинде мамлекет башчыларынын өз ара саламдашуусунан кийин Азербайжан менен Кыргызстандын мамлекеттик гимндери жаңырды. Андан ары Садыр Жапаров менен Ильхам Алиев расмий делегацияларын таныштырышып, Ардак Кароолдун аскер кызматчылары мамлекет башчыларынын алдынан өтүштү. Биргелешкен сүрөткө түшүү аяктагандан кийин өлкө лидерлери Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы мамлекеттер аралык кеңештин биринчи жыйынынын тар урамдагы отурумуна катышышты. Эки мамлекеттин өлкө башчыларынын жолугушуусу быйыл биринчи жолу эмес. Буга чейин Садыр Жапаров 19 апрелде Баку шаарына расмий сапар менен барганда кесиптеши Ильхам Алиев менен кезиккен болчу. Учурда дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгү 30 жылга жетип, эки өлкөнүн стратегиялык өнөктөш катары кызматташтыгы бекемделүүдө. Мамлекеттер аралык кеңештин тар курамдагы жыйынында мамлекет башчылары Кыргыз-Азербайжан эки тараптуу кызматташтыгынын кеңири чөйрөсүн, алардын мындан ары өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашты. Садыр Жапаров бүгүнкү күндө эки тараптуу кызматташтык стратегиялык өнөктөштүк деңгээлине жеткенин канааттануу менен белгиледи. Ошондой эле эки өлкөнүн парламенттеринин, өкмөттөрүнүн жана тармактык ведомстволордун байланыштары динамикалуу түрдө чыңдалып жана кеңейип жатат, деди Жапаров. Уважаемый Ильхам Гейдарович, весьма рад снова встретиться с вами в этот раз на гостеприимной земле Кыргызстана. Бул сапар жана мамлекеттер аралык кеңештин жыйынын өткөрүү эки тараптуу мамилелерге жаңы дем берерине ишенем. Бул эки өлкөнүн ортосундагы саясий, соода, инвестициялык, маданий, гуманитардык чөйрөлөрдө кызматташуунун активдүү өнүгүүсүнүн айкын көрсөткүчү болот. Менин апрелде Азербайжанга болгон иш сапарымдын алкагындагы бир катар макулдашуулар биргелешкен өкмөттөр аралык комиссия аркылуу иш жүзүнө ашырылып, ишкерлер кеңеши түзүлгөнүн, Гейдар Алиев атындагы мектеп жана Кыргызстан менен Азербайжандын достугу сейил багы биргеликте ачыла турганын баса белгилеп кетким келет. Подлинные отношения. Садыр Жапаров Кыргызстан боордош Азербайжан менен системалуу жана узак мөөнөттүү кызматташууга умтулаарын жана стратегиялык тармактарда олуттуу кызматташууга даяр экенин кошумчалады. Өз кезегинде Азербайжандын президенти Ильхам Алиев президент Садыр Жапаровга Кыргыз жергесинде жылуу кабыл алгандыгы жана меймандостук үчүн ыраазычылык билдирип, мамилелердин мындай динамикасы эки өлкөнүн өз ара кызматташуу потенциалын өнүктүрүүгө чечкиндүү экенинен кабар берерин айтты. Во время вашего официального визита в Азербайджан было подписано. Азербайжанга болгон сапардын алкагында эки тараптуу мамилелерди жаңы деңгээлге көтөргөн стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө декларацияга кол коюлган. Бул сапардан кийин да көптөгөн тармактарда кызматташууну тереңдетүүгө салым кыша турган келишимдер түзүлөт деп ишенем. Биз эки тараптуу сооданы көбөйтүү боюнча биргелешип иштөөгө даярбыз. Анткени анын көрсөткүчтөрү учурда эки тарапты тең канааттандыра албайт. Ошондуктан пландар кыска мөөнөттүн ичинде өз ара сооданын көлөмүн көбөйтүүгө мүмкүндүк берет деп айта алабыз. Ошондой эле биз Кыргызстанда инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга кызыктарбыз. Мындан ары мамлекеттер аралык кеңештин отуруму кеңейтилген курамда улантылды. Жыйында сөз сүйлөгөн Садыр Жапаров Ильхам Алиев баштаган Азербайжан делегациясынын келишин кубаттап, Кыргызстан бул сапарга Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктүн логикалык уландысы катары өзгөчө маани берерин белгиледи. Перед нами стоит задача определить стратегические цели и алгоритм действий, а также параметры направлений, содержания. Биздин алдыбызда стратегиялык максаттарды жана иш-аракеттер алгоритмин, ошондой эле келечектеги мамилелерибиздин багыттарын, мазмунун жана мүнөзүн аныктоо милдети турат. Биз мамлекеттер аралык мамилелерди бийик деңгээлде кармоого, кызматташуунун учурдагы жана келечектеги механизмдери боюнча бардык алака катыштарды ыкчамдатууга даярбыз. Алдыда эки өлкө ортосунда соода инвестициялык кызматташууга өзгөчө көңүл бурулат. Кыргызстан-Азербайжан өнүктүрүү фонду Кыргызстанга Азербайжандан инвестицияларды тартууну жана өз ара пайдалуу бизнес долбоорлорду ишке ашырмакчы. Отрадно, что у нас есть понимание о необходимости увеличения товарооборота между нашими странами.
Эки өлкө ортосундагы соода жүгүртүүнү арттыруу зарылдыгы боюнча орток түшүнүк бар экени кубандырат. Ошентсе да соода жүгүртүүнүн азыркы деңгээли али өз дараметине жете элек. Биз Азербайжан Республикасынын бизнес коомчулугунун биздин рынокто болушун кубаттайбыз. Ошондой эле мындан ары өнөктөш катары кызматташууга ачыкпыз. Инвесторлорду коргоого кепилдик беребиз жана эң ыңгайлуу шарттарды түзүп берүүгө даярбыз. Биргелешкен эки тараптуу инвестициялык фонддун уставдык капиталы 25 миллион долларды түзөт. Штаб-квартирасы Бишкек шаарында жайгашат. Данный фонд, он внесет также свою лепту и вклад в... Фонд Кыргызстандагы уюштуруучулар үчүн артыкчылыктуу долбоорлорго инвестициялоону, кредиттерди жана займдарды берүү, капиталга катышуу жана өлкөдө катталган жана иш алып барган чарбакер субъекттер менен болгон мамилелерде башка финансылык инструменттерди колдонуу аркылуу ишке ашырат. Өз сөзүндө Ильхам Малиев эки өлкө ортосунда түзүлө турган биргелешкен фонд алакаларды арттырууга мүмкүнчүлүк түзөрүн белгиледи. Ошондой эле экономикалык кызматташтыкка ууда эле маданий гуманитардык байланыштарда бекемделип жатканын айтты. Белгилей кетсек, 2023-жылы Азербайжандагы Кыргызстандын маданият күндөрү, ал эми 2024-жылы Кыргызстандагы Азербайжандын маданият күндөрү өтөт. Ознакомиться с богатой культурой наших стран позволит еще больше. Биздин өлкөлөр ортосундагы маданий гуманитардык кызматташтыкты тереңдетүүгө өзгөчө маани беребиз. Эки өлкөнүн тарыхы, тамыры, маданияты менен каада салты жана улуттук өзгөчөлүктөрү жалпы. Азырда биз маданият, билим берүү, илим, туризм, спорт тармагындагы мамилелерди өнүктүрүүгө далалат жасап жатабыз. Ошол эле маалда эки мамлекеттин ортосунда товар жүгүртүү, жүк ташуу, инвестиция салуу боюнча иштер жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп жатканы айтылды. Муну менен катар Азербайжан тарап транспорттук инфраструктуралардын өнүгүшүнө кызыктар экендигин, анын ичинде Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушун да атады. Ошондой эле эки өлкөгө каттаган аба каттамдарын жандандыруу боюнча да сөз козголду. При кабинете министров Кыргызской республики. Алиевдин Кыргызстанга сапарынын алкагында Кыргыз-Азербайжан кызматташтыгын мындан ары өнүктүрүүгө багытталган эки тараптуу 8 документке кол коюлду. Анда айыл чарба, экология, экономика жана башка тармактар боюнча жетишилген келишимдер бар. Айыл чарба министрлигинин өкүлдөрү келип, сентябрь айында биздин Ысык-Көл областында, июль айында жана сентябрь айында биздин Ысык-Көл областында жана Нарын областынын топоз баккан чарбаларында болуп кетишти. Биздин Кыргызстандын топоз өстүрүүчүлөр ассоциациясынын төрагасы да Азербайжанга барып келди. Аларга ошол жерде ошол жаратылыш шарты менен таанышып, көрүп, сунуштарды берип келген. Анын жыйынтыгында мына 15 октябрда үстүбүздөгү жылы Азербайжандын өкүлдөрү келет. Бизден ошол биринчи партия 100 баш топозду, 85 баш инек, 15 баш буканы ошол Азербайжанга Кыргызстандан биринчи партия экспорттолот. Кыргызстанда бүгүнкү күндө дагы бир көйгөй бар, экологиялык көйгөй. Анткени жана балыкчыда нефтяное пятно деп көптөн бери айтылып келатат. Ошол пятно, нефть ар дайым эле ошо бир көбөйүп калат, кайра азайып кетет. Ошону кандай жоготуш керек, кантип утилизация кылыш керек деп бизде мындай толук жакшы изилдөө жүргүзүлгөн эмес. И кайсы технология менен, кайсы метод менен ошону жоготушубуз керек. Мен ойлойм, ушу азыр Азербайжанда эми ал жерде өзлөрүнүн институттары бар, адистер бар. Ошо маселе менен кайрылалы деп атабыз да. Бизге ошо жардам беришсин, консультация катары рекомендация берип, ошо кайсы технологияны алып келип, ошо маселени жана нефтяное пятно балыкчылыгын кайсы жол менен чечсек болот. Первого заседания Межгосударственного совета Кыргызской республики и Азербайджан. Ошондой эле президенттер мамлекеттер аралык кеңешинин биринчи отурумунун чечимине кол коюшту. Андан соң Ильхам Алиев менен Садыр Жапаров журналисттерге биргелешкен билдирүү жасашты. Кыргызстан эки өлкөнүн ортосундагы мамлекеттер аралык мамилелерди өнүктүрүүгө өзгөчө маани берет жана Азербайжанды ишенимдүү дос жана өнөктөш деп эсептейт. Буга байланыштуу Кыргыз-Азербайжан кызматташтыгы ыкчам өнүгүп жатканын, эки өлкөнүн ортосунда эч кандай саясий карама-каршылыктар жок экенин Жапаров билдирди. Уверен, что дальнейшее развитие наших двусторонних отношений Биз саясий диалогду бекемдөөгө, экономикалык тыгыз байланыштарды түзүүгө жана өнүктүрүүгө, анын ичинде ири инвестициялык долбоорлорду биргелешип ишке ашырууга, эл аралык аянтчаларда өз ара жигердүү алака катышта болууга, ошондой эле мындан ары маданий гуманитардык кызматташтыкты өнүктүрүүгө багыт алдык. Соода, экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтык чөйрөлөрүндө келечектүү жаңы мүмкүнчүлүктөр ачылууда. Ошону менен бирге бир катар актуалдуу эл аралык жана аймактык маселелер, анын ичинде тынчтыкты сактоо, коопсуздукту камсыздоо жана жаңы чакырыктар менен
менен коркунучтарга каршы күрөшүү боюнча толук өз ара түшүнүшүү жана орток позициялар бар. Өлкө башчылары белгилешкенде эки тарап биргелешкен күч-аракет менен эл аралык уюмдардын жана аймактык бирикмелердин алкагында конструктивдүү кызматташууну мындан ары өнүктүрөт. Ошондой эле кол коюлган документтер мамлекеттер ортосундагы кызматташтыкты кеңейтип бекемдейт. Садыр Жапаровдун апрель айында Бакуга болгон иш сапары учурунда Кыргызстан менен Азербайжандын мамилеси стратегиялык деңгээлге көтөрүлгөнү айтылган. Бул эки өлкө үчүн бир катар мүмкүнчүлүктөрдү ачууда. Азыркы учурда 60-тан жакын ошол келишимдер бар, келишимдер, меморандумдар. Мен ойлойм, азыр ошол практикалык ошол кандай бир реализациянын маселеси аябай актуалдуу болуп атат. Анткени эң чоң жогорку деңгээлдеги президент арасында мен ойлойм аябай жакшы мамиле түзүлүп калды. Ошондуктан келечек перспективасы аябай кең болуп атат. Сапардын алкагында президенттер Кыргызстан Азербайжан достугу сейил багынын ачылышына катышты. Өлкө жетекчилери бул сейил баг шаардыктардын сүйүктүү эс алуу жайына айланаарына үмүт артышаарын белгилешти. Алиевдин Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапары 2 күнгө созулат. 12 октябрда Борбор калаада Гейдар Алиев жана Низами Гиянжеви атындагы жалпы билим берүү мектептеринин ачылышы болот. Иш-чарага Садыр Жапаров менен Ильхам Алиев катышат. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.